Тирүүлөй өрттөмөк болгондо Бишкекке качкам дейт бүгүнкү каарманыбыз. 12 жыл мурун Рафи мекендештеринин жаалданган тоонан аман калган жаш доктор Кыргызстандан баш бааник тапкан. Ушул жана башка кызыктуу маалыматтар менен бүгүнкү берүүбүздө тааныштырабыз. Кыргыз Тайм каналы менен бирге болуп, баарынан кабардар болуңуз. Сиз үчүн оңой каналга жазуу, биз үчүн милдет Кыргызстанга кызмат кылуу. Кыргыз Тайм каналы менен бирге болуңуздар. Мухаммад Рафи Шафажо азыр 31 жашта. Бишкекке 2006-жылы келген. Себеби Кабулдагы өзү ачкан пиццаканада аны тирүүлөй өрттөп кое жаздашкан. Ушул тапта Рафи врачтык кесипти аркалайт. Жай турмушка көндү. Бирок Афганистандагы башына түшкөн мүшкүл дале ошол күндө эсинде. Өткөндө эле Афганистан Ислам Республикасындагы сабаттуулук көрсөткүчтөрүн окуп калдым. Аялдардын 76% окуп жаза албайт экен. Кандайча? Жыл сайын Афганистанда мектеп курулат. Аны Талибандын согушкерлери жардырып коюшу мүмкүн. Алардын оюна койсо, өлкөдө медреселер гана болушу керек. Андай жайда балдарга Куран окутулат, бирок окуп жана жазуу үйрөтүлбөйт. Мен 8 мектеп алмаштырып окудум. Бир жолу сабакта отурганыбызда жардыруу болду. Коңшу класста бомба жарылып, бардык окуучулар набыт болушкан. Мугалим эже балдар үйүңөргө баргыла, бүгүн сабак болбойт деп ыйлаганы эсимде. Дептерибиз да жок. Цементтин каптарын алып, ошого жазганды, эсептегенди үйрөнгөнбүз. Куйкалаган күндөн айрым балдар эстен танчу. Аларга суу чачып, үйлөрүнө жөнөтүп коюп, калганыбыз окууну улантчубуз. Багым бар экен. Француз мектебине туш болдум. Мындай мүмкүнчүлүк адамга биргелет эмеспи? Анан калса үйгө да жакын эле. Колдон чыгарбадым. Афганистанда жигиттер кыздар менен кантип таанышат? Жолугушууга эч ким барбайт. 4 байкем бар, баарына колуктууну апам тапкан. Кыздарды тандап, сүрөттөрүн көрсөткөн. Болочок жубайларын алар үйлөнөр күнү гана көрүшкөн. Афганистанда жигиттер үчүн үй бүлө күтүү өтө сыймыктуу. Калың төлөп, аялын багуу үчүн Дубайда 5 жылдап иштеп келишет. Бир нече аял алууга болот. Бирок бул өзүнө эле өтө кымбат түшөт. Кээде Чиригенбай афгандыктар кыздын ата-энесине $50,000 чейин калың төлөп аял сатып алышат. Айрыкча ак жуумал кыздар бааланат. Көп кыздар байларга башын байлоодон качат. Себеби андай күйөөлөр көбүн эсе улгайып калгандар болот. Өз өмүрүн кыйган кыздар да бар. Афгандык кыздардын басымдуу бөлүгү 25 жашка чейин турмушка узатышат. Көпчүлүк эркектер билимдүү кыздарга баш кошууну каалашат. Мисалы, менин карындашым доктор. Ата-энемден анын колун күндө 2 маал сурап келишет. Негизи Афганистанда врач эң сыйлуу кесип. Бизде негизинен аялдардын саны аз, эркектер көп. Бишкекке келгенимде кыздардын иштеп же көчөдө ээн эркин сейилдегени өөн учурап, ишене алган эмесмин. Досторума көрсөтөйүн деп маршруткада баратканымда бир жолу досторума видео менен чалгам. Салондо эркектин айдоочу экөөбүз, калганы жалаң айымдар отурушкан эле. Алар ишенбей таңгала, сен бейиште жашап жатасыңбы деп сурашкан. Эгер мен Кыргызстандагы кыздардын кадыресе кийимин кийип, Кабулдун көчөлөрүн араласам эмне болот? Сизди сабап салышат же ала качышат. Кандай болгон күндө деле сойку деп эсептешет. Аял кишилердин баары жаманууга тийиш. Эркектер улуттук кийим кийип, сакал өстүрүшөт. Антпесе алардын башына да жаман иш келет. Жынсы кийип, сакалы жок барып табилдерге кабылсам, менин башымды алышат. Кабулда эл канча табат? Орточо $150-200. Мамлекеттик мекемеде же жеке ишканада иштөөгө болот. Маяна $300 ашпайт. Эл аралык уюмдардагы котормочулар 2 эсе көп табышат. Коррупциялык чийимдер аркылуу да байыгандар жок эмес. Сиздердин өлкөдө аялдар ишке орношо алабы? Ооба, бирок адатта алардын билими жок. Байкем завод иштетет, анда күйөөгө чыга элек кыздар эмгектенет. Кафелерде да иштешет. Үйлөнүү тойлордо аялдар эркектерден өзүнчө бөлүнүп отурушат. Ошондуктан үлпөттү тасмага түшүргөн же тамак сунган аялдар да зарыл болот. Кабулда жашоо кымбатпы? Кымбат эле. Бир бөлмөлүү батир $60,000, үй $300,000 турат. Себеби баары борбордук райондордо жашагысы келет. Анткени жакшы кайтарылат. Шаардын чет жакасында кечки саат 8ден кийин көчөгө чыгуу кооптуу. Менин бир досумду уюлдук телефон үчүн атып кетишкен. Ууруларга бергиси келбептир. Бишкектен назик кыз колуна телефон алып сейилдей алса, Афганистанда мындайды көрбөйсүң. Көбү балдарын мектепке жан сакчы менен жиберет. Антпесе баланы уурдап кетип, анан кун төлөп куткарууга аргасыз болушат. Азык-түлүк Бишкекке караганда арзаныраак, бирок көмүр менен отун 2 эсе кымбат. Борбордук жылытуу тутуму шаарда жок. Электрдагы суткасына 2 гана саатка берилет. Ананда Кабулда кыш катаал. Эмнеге Кыргызстанга көчүп келдиңиз? Баары капыстан болду. Франциядан келген мугалимим пицца эмне экенин айтып берген. Анан байкелерим менен Кабулда пиццакана ачууга кириштик. Курамын албетте эч бирибиз билбейбиз. Алгачкы пиццаларды
көмөч казанда бышырдык. Ошентсе да кафе биздин аты чыга баштады. Айрыкча жаштар көп келчү болду. Пицца жеш аларга каадалуу көрүнүш катары саналчу. 2 жылдан кийин Пакистандан жабдыктарды сатып алып, толук кандуу ресторан иштете баштадык. Анан толкундоолор башталды. Афгандыктар америкалыктарга каршы чыккан. Көптөгөн адамдар митингге чыгышчу болду. Менин рестораным парламентке жакын болчу. Анан митингчилер америкалыктардын жайы деп ойлоп алышат. Себеби чет элдиктер көп келишчү. Ресторанга алар от коюшканда мен 2-чи кабатта болчумун. Ок атылды. Анан короодогу суу толтурулган чоң идишке секирдим. Афганистандан чыгып кетүүгө аргасыз элем. Бир жолдош балам Кыргызстанга барууга кеңеш берди. Чынын айтсам, өлкөңүздөр тууралуу эч кабарым жок эле. Туркиянын бир району деп ойлоп турмун. Кийим-кечемде салыштырууга бир нече гана саатым бар эле. Бишкекке келгенде сизди таң калтырган эмне болду? Ак үйгө таң калдым. Жанында жайнаган жоокер жок. Тегерегенде эркин сейилдей аласың. Башта терактылардын жоктугуна да күнөө албагансып жүрдүм. Кабулда көп болот. 1-2 терактыга өзүм күбө болгом. Көчөдө баратып, жолдун ортосунда турган 17 жашар уланды көргөм. Эмнеге турганын сурасам, жолуңду улай бер деп бурк этти. Жолдун башынан америкалык танкалар көрүнгөндө жанагы бала ошол тарапка чуркап барып өзүн жардырды. Афганистандыктардан экениңизди укканда кыргызстандыктар кандай кабылдашат? Баары мени наркоман деп ойлошот. Болбосо менин тамекеге да аллергиям бар. Бишкекке келип Борбор жактан батир ижарага алсам, бир жолу мага милиционерлер келди. Аларга чай бердим. Анан мени бөлүмгө алып барышты. Ошондон кийин батириме гашиш ыргытып, тинтүүгө алышты. Окууга төлөй турган акчамды аларга карматууга туура келген. Аягында алардын бири мени сабапта салган. Бирок кимге арыздана аласың? Кыргызстанда врачтын дипломун алыпсыз. Афганистанда мындай адистерге талап көч. Оба, доктурлар бизде жетишсиз. Мисалы, Памирлик кыргыздардын арасында бир досум бар. Алардын жакыр жашоо кечирээринен да кабарым бар. Аларга дары-дармек салынган баштык менен айына бир жолу гана медик барат. Памирликтердин арасында иштемекмин. Аялым да жардамдашмак. Анын кесиби тиш доктур. Бирок Афганистанда жашаш ал үчүн кооптуу. Жубайыңыз кыргызстандык кыз тура. Кантип таанышып калдыңыздар? Тааныш америкалык киши мени Хэллоуинди майрамдоого чакырган. Эмне майрам экенин деле билбей, торт жейм да деп баргам. Чогулгандардын арасында француз тилин үйрөнгүсү келгенин айткан бир кыз бар эле. Ошондо ага, сиз мага орусча үйрөтүңүз, мен сизге французча үйрөтөйүн деп сунуштадым. Бир аптадан соң анын колун сурадым. ЗАГСта бир кызык окуя болду. Аябай толкунданып, колуктумдун атын унутуп калыпмын. Снежанна деген ысым биз үчүн айтылышы абдан татаалдагы ат. ЗАГС кызматкери жарандык үчүн гана үйлөнүп жатасыңбы деп сурады менден. Күлүп жибердим. 10 жыл болду баш кошконубузга. Баса, менин качкын макамым бар. 11 жылдан бери Бириккен Улуттар уюмунун тагдырымдын чечишин күтүп келем. Али күнчө эч нерсе айкын эмес. Карапайым афгандыктар өлкөңүздөгү окуяларга кандай карайт? Согуштан чарчашты. Карапайым калк окуп иштеп, жай жашагысы келет. Ушундай күнгө кабылганыбызга биздин айыбыбыз жок. Революциялар болгонго сиздерде. Бир күн коркунуч менен жашоо эмне экенин билесиздер. Ал эми менин өлкөмдө дайыма ошондой күн кечиришет. Элестетиңиз, эркек кишинин үй бүлөсү, балдар бар, бирок акчасы жок. Тек гана жолу, колуна Калашников автоматын көтөрө, айына $250 берилген армияга барып кызмат кылуу, же андан 2 эсе көп төлөнгөн талиптерге кошулуу. Эми ислам мамлекети да чыкты. Анда $600-700 төлөшөт. Адамдар террорчуларга дин ишениминен улам эмес, үй бүлөсүн багуу үчүн гана аралашууда.